Ассалому алейкум, урматтуу достор, саламатсыздарбы? Бүгүн 23 октябрь, 25 жыл. Мына азыр коллегам Ахмар Махмат Юсуп жана мен, Жамшы Турманов, ушул жердебиз. Мына Чынар мечиттин алды, мына көрүп жатасыздар. Негизги маселе бүгүн ушу бүтпөй калган жолдун улантысы, тротуарлар, анан Кара Арык маселеси, суу маселеси, таза суу маселесин азыр көтөрдүк. Анан Махмат Юсуп мына айтып берет, биз кайрылуу жасаганбыз, азыр представитель келди. Кайрылуу жөнүндө айтып койсоң. Ассалому алейкум, урматтуу эл журт. Мына өткөндө сессия болгондо биз ушул мына Дакан балбан и Гафуркул анда суулар чыкпай атат. Ошону могу жол кура тургандар письмо менен кайрылсаңар, биз силерге письмо беребиз, кылбайбыз, анан кыла бересиңер дегенде, биз сессияда азыр акча бөлүш керек андай болсо деп кайрылганбыз. Азыр алардан письмо келиптир, азыр ошол боюнча такталат буюрса. Эртеден буюрса ошол Дакан палбан, Гафур Гуламдын суулары, анан сууларды чыгаруу боюнча азыр айыл өкмөт келет, жол министрлигинен өкүлдөр келет, могу жол кылгандар, тендерщиктер келет, торго келет. Буюрса, Кара Арык маселеси, тротуар жана ошо суу маселеси, анан Кызыл Жарда поворотту мына өтө опасный болуп калган. Кыргызстан сессияда дагы айттык, өзүңүз көрдүңүз, ооба. Азыр тапшырма берилет ошол Ооба, боюнча. Ошол боюнча. Азыр өкмөт торага биз депутаттар атынан кайрылуу жолдонгон. Ушул боюнча мына коллегам айткандай, азыр тапшырма берилет. Азыр обл администрациядан өкүл келди. Азыр ушуну полный таанышып, мына жолдорду көрүп жатасыздар, бүткөн эмес. Суу эң көйгөйлүү маселе. Гафур Гулам, Мулла Камбаралы көчөсү, Кызыл Жардагы ошо чыкпай туруп чыкпаган жерлер, баардык көйгөйлөр боюнча азыр тапшырма берилет. Ошону каражаттар табылып, сунушталды. Ушул жерден азыр каржыланып, кудай кааласа, тез күндө, эртең бүрсү күнү эле уже тапшырманы алып, аракетке киришет, туурабы, тийиштүү немелер. Ошо сиздерди кабардар кылып коелу. Кудай кааласа, урматтуу айылдаштар, баардыгын бирге сиздерди кабардар кылып кетебиз. Мына азыр сиздер мына Чынар мечитин алды. Ооба, биз мына качан суу өчкөн болсо, ошондон бери ушуну аракетидебиз. Бул бир песте чечилип кала турган иш эмес экен да. Изденип атабыз, аракет кылып атабыз. Мына буюрса, кайрылуубуз четте калбастан, мына буюрса, бүгүн мына чечилип калат, иншалла. Кудай кааласа, күзөткүлө, өзүбүз көзөмөлгө алабыз буюрса. Мына Кара Арык боюнча немеден, ДО 22ден, анан областной өкүлчүлүктөн өкүл келди. Мына көрсөтүп атабыз. Кара Арык боюнча, кудай кааласа, мына, туурабы? Ооба. Кара Арык жана Мына жол маселеси, Жол маселеси, тротуар и тротуар. суу, Аслан. Зебралар боюнча жеткизип атабыз. Кызыл пешеход болуш керек. Ооба. Кызыл Жар. Кызыл Жарга, мына жерге пешеход бөлдүрөбүз. Ооба. Мына таза суу да азыр мына акыркы жетет. Ошондо Кызыл Жарга, Гафур Гулам жана Мулла Камбаралыга, ушул көчөлөргө, Дакан палбан көчөсү, мына тарапка суу, таза суу чыгат, кудай кааласа. Таза суу, Кара Арык буюрса. Ооба, азыр тапшырма берип атат мына. Пешеходдорду айтып атабыз. Ооба. Баардыгын айтып. Ооба. Кичине камсыз. Ооба, мына суудун немеси, анан айыл дыйкан чарбанын раиси кошо жүрөт, мына маселелерди жеткирип атат. Анан биз уюштурдук, общий депутаттар. Мына биякта депутат коллегабыз, суудун башчысы, таза суунун, биякта торага Ахмаров Мухаммад Юсуп, мен, Жамыш Турманов. Кудай кааласа, дагынан бүтпөсө дагы козгойбуз, бүткүчө, кудай кааласа, мунун артынан чуркайбыз. Мына чуркайбыз. Мына областной өкүлчүлүктүн өкүлү, башкармалыктын өкүлү. Кызыл Жар, 23 октябрь, 25 жыл. Бастыга кеттик. Центрлерди көрсөтөбүз, анан ушул жерге чейин. Мына Кызыл Жардын Кара Арык азыр атайын ошо эртерээк каздырыш керек, суу ташып кетет, уже жайын чачын башталды. Мына өкүлчүлүктөн, башкармалыктан келип көрүп атат. Депутаттар, төрага, суу башкармалыгынын башчысы, айыл өкмөтү дагы келди. Ушул жердебиз мына. 23 октябрь, 25 жыл. Ушул жерде мына. Мулла Камбаралы көчөсү. Сууду чыгыш чыгып эми азыр эмнеден неме кылат? Анализ кылат. Кандай иш кылынады дейм? Жок, могу өзүнөн жер тең көмүлүп кетет, жерге тең болуш керек. Бу жерде кыш урат да, баягындай кылып. Бу жердеги алтыда жети кыш уруп койгон, саккиз мындай кылып айлантырыпчы. Айлантырып уруп эле мына уровеньге чыгарып коюп. Мына чыгарып кой. Бу жерде мындай тура адам Кетип атам, чыктым дейт. Нурсултан келип атыптыр да. Мулла Камаралы көчөсүнүн туурусунда суу чыкпай атат да ушул жерде эми азыр. Дакан Палван, Салаев көчөлөрүнүн туташ жеринде колодецтор. Чыгады и буяка суу түшүп кетет. Бул жерде көрдүк. Суунун монтажы, таза суунун монтажы болот, кудай кааласа. Салаев көчө биякка мына өкүлдөр. Садыл мектебин алды. Мына жер мына областной өкүлчүлүктүн, башкармалыктын өкүлү. Көрсөтүп жүрөбүз ушул жерлерди. Чечилет баардыгы мына. Мына Кара арыктын башына келдик, центрге. Сузак, Дакан Палван көчөсү, мына Кара арыктын башы. Обл башкармалыктан түшүнүк азыр көрсөтүп берип атабыз депутаттар. Зато коюп коем дедик 48. Азыр мына төрага, депутаттар кайрылуу кылдык. Ушу Кара арыкты ушул жерден алып барганга. Мына азыр ушул жерден башталат, анан мына карап кетет да. Анан ошону түшүндүрүп атабыз азыр обл башкармалыктын башчысына. Урматтуу достор, мына 24 октябрь, 25 жыл, кече сүйлөштүк эле. Мына бүгүн Кара арыкты казуу иштери башталды. Мына көрүп турасыздар. Бүгүн эле киришти мына. Кара арык мына казылып атат. Казылып атат. Бүгүн башталды. Мына депутаттар менен кайрылуу жолдогонбуз. Кече мына ушул подрядчиктер баардыгын чакырып, ушул тезирээк казысын. 6 бригадада 120 гектар, дагы башка жерлерде ошончо жер бар, чөл болуп кетип атат. Быйыл эгин ала алган жок деп, мына бүгүн уже Кара арыкты казып атат. Бул артерия Серниге чейин барат. Бул Сузак, достор, Дакан Палван көчөсү, мына Кара арык, көпчүлүк суу ичкан жер. Кудай кааласа, каздырып акырына жетебиз бул арыкты. Кудай кааласа, элдерге суу барат. Бүгүн таза суу дагы, кудай кааласа, болушунча таза суу дагы толук казып, сураштырып чыгарганга аракет кылат. Эмнелер кетет эсептеп. Элдер ушул жерде отурат. Мына коллегам Мухаммад Юсуп дагы. Мухаммад Юсуп, кандай? Иштер жакшы кетип атабы? Салам алейкум, кандайсыз? Дос аке? Кудай кааласа, башталды. Кудай кааласа. Балдар улантат буюрса. Анан мына акебиз мына жерин бузуш керек экен, өкмөткө айтабыз, өкмөт техникасы менен кичине жардам берсе, бул аке кичине. Туура. 25 жыл болду. Эч кандай өкмөттөн жардам болгон жок менге. Туура айтып атам. Беш гана үйүм бизге. Подвалда жатамын мен. Болду, жазың, биз болушунча аракет кылабыз, сурап. Биз округтун немеси. Ооба, мына. Мүмкүнчүлүк чектелип калды акам, азыр өзү буларга күчү жетпейт, ошого муну дагы кудай кааласа чечебиз. Мына эң алгач иш башталды. Достор. Ал элдерге нары тарапка көтөрүп өткөн ташта бер дегенге ашыкчаларын ташта берип атат. Жардам кылып. Достор, көрүшкөнчө жазгыла.